Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин «Сиз келе албасаңыз, биз келебиз» акциясына биз дагы катышып, колдоо көргөзүп атабыз. Азыркы учурда мобилдик бригада тарабынан биздин кызматкерлер жеринде эмдөө иштеринен өтүп атат. Жалпы Бишкек суу канал ишканасында 1523 кызматкер эмгектенет. Бизге ушинтип Саламаттык министрлигинен келип, вакцина алып атабыз. Мен жаңы эле Pfizer вакцинасын алып чыктым. Дайым буюрса, эми көрөбүз дагы кандай болот. 10дон ашык, 20га чыккандай киши, адам алып, эмделип атышат. Ушундай иш чаралар эми Саламаттык сактоо министерствосунда дагы биздин санэпидемиологдук көзөмөлдөө борбору менен биргелеште мындан ары дагы өткөрүлө бермекчи. Бул вакцинация өзүбүзгө керек. Мен бүгүн ошо акциянын, ошо келген акцияга пайдаланып, вакцинация алдым Синофармды. Контролерлор да алып атышат, управлениеда дагы иштеген сотрудниктер да алып атышат. Бул керектүү иш деп ойлойм. Биз Министерство цифрового развитиянын сотрудниктери эмдөөдөн өттүк. Мен дагы ошолордун катарында өттүм. Ден соолугум жакшы, азыр состоянием жакшы. Азыр биздин оорубаган сотрудниктерибиз вакцина алышып жатышат. Мен өзүм вакцинаны сентябрь айында алгам. Биринчиси, экинчи Синофарм компаниясынын, эч кандай побочный эффект жок. Ден соолугум жакшы. Ошон үчүн баарыңарды чакырам. Ден соолук сактап калыш, эпидемиологический ситуацияны жакшы көзөмөлгө алыш үчүн ар бир жаран вакцинаны алыш керек.